Эй, досум, Жалал Абадка экинчи жолу келатабыз. Жалал Абад. Биринчи келгенде Нургелди тууралуу айтканбыз. Айтканбыз. Биз айтканда эч ким ишенбей койгон. Элдер бизди сатылды деп ойлогон. Бирок бизди уят кылбастан, сөзүндө туруп, Алинур турак жайын мөөнөтүнөн мурда тапшырат. Эми жетишип кал. Алинур 3 бизнес класс турак жайы түшүп атат. Ушунусун да башың менен ойлон. Болду, эми ойгон. Акылмандар айткан: жашаган жакшы, жакшы жашаганың андан да жакшы. Анда жашоо үчүн жакшы үй керек. Нуркелдиге келсең, шарт түзүп берет. Жалал Абад шаары жеңи жок эки. Элиталык жашоо Эвересттеби? Мыйзам талабында документтери, менчигинде турат кызыл китеби. Аманат объект турган, убадага так турган, бардык курулуштарын мөөнөтүнөн тез курган. Тез курганы тез курган, өтө сапаттуу курган. Мындай курулуштарды кайсыл чыган курдурган? Өзүң келип көргүн, жеткире албайм сөз менен. Сапатына жооп берген мыкты үйлөрдөн экен. Анда эмесе сынайлы, мындай урсам сынбайбы? Сынбайт экен, туугандар, бизге көңүл бургандай. Унаасыз коро, жапжашыл гүлбак, машыгуу залы, балдар ойночу аймак, парковка кенен, бассейни менен.